Саламатсыңарбы, балдар! Кутман күнүңөр менен! Балдар, айтылган эрежелерди сактап жатасыңарбы? Колуңарды таза жууп, туура тамактанып. Азыр биз адабий окуу сабагын өтөбүз. Сабагыбыздын темасы — табышмактар. Балдар, силер табышмак айтканды жакшы көрөсүңөрбү? Буларды силердей балдар ойлонуп, оюн өстүрсүн деп ата бабалар чыгарышкан. Табышмакты таба билгенге үйрөнсөңөр, башка сабактарды да жакшы өздөштүрөсүңөр. Эмесе келгиле, табышмак айтышалы. Өз алдыңарча таба алар бекенсиңер, сынап көрөлү. Анда биринчи табышмагыбызга көңүлүңөрдү бурам. Күчүнө анын жоктой ишенем, көргөн сайын таң калып келем. Так көтөрөт карагайды колдой ороп мурду менен. Кана, балдар, ойлонуп көргүлөчү, бул эмне деп ойлойсуңар? Ооба, бул пил. Анда экинчи табышмагыбызды көргүлө. Өзү кичине, колуңда турат, караңгыны жарык кылат. Дайыма тийип жардамы, билгендерден барбы аны? Кана, балдар, бул эмне? Өзү кичине, колуңда турат, дайыма бизге жарык кылып жардам берет. Албетте, бул кол чырак. Кийинки табышмагыбыз. Өзүн көрсөң татына, алмуруттай чоңдугу. Жаркыратат бөлмөнү жарыгынын молдугу. Ойлондуңарбы, балдар, бул эмне? Биздин бөлмөнү жарык кылат, өзү алмурутка окшош экен. Азаматсыңар, балдар, бул лампочка экен. Бир сыр каткан ичине, камкорчум бар кичине. Эмнени таптың түн бою, уктай берип бырылдап, саат 7, тургун деп, селт эткизет чырылдап? Балдар, бизди эртең менен эмне чырылдап ойготот? Таптыңарбы? Ооба, бул саат. Кийинки табышмагыбыз. Итке окшоп каппайт, турбайт, баспайт, кайтарат эшикти, акылсыз бала муну таппайт. Кана, балдар, ойлондуңарбы? Биздин үйдү каппай, үрбөй эмне кайтарып берет? Туура таптыңар, балдар, бул кулпу. Эми, балдар, бул суроолорго жооп берип көргүлөчү. Табышмактарды кимдер чыгарышкан экен? Эмне үчүн чыгарышкан? Табышмактар силерге кандай таасир берет? Ушул суроолорго жооп бере алсаңар жана табышмактардын жандырбагын таба алсаңар, анда сабагыбыз максатына жеткен болот. Балдар, үйдөн ушул табышмактарды жаттап алгыла жана жандырмагына ылайык сүрөттөрдү тарткыла. Саламатта калгыла.